Сүрөтчүлөр союзунун көргөзмөсү бир жылда эки ирет уюштурулат. Бул жолу Ош шаарында өтүп, республиканын бардык аймактарынан чыгармалар топтолгон. Белгилүү сүрөтчүлөрдүн эмгектери жалпысынан 100 ашуун көркөм эмгек элдин сынына коюлду. Бул көргөзмөдөгү эмгектер өзгөчө маанай берип, орукерликти, жылуулукту тартуулап турат. Ачык түстө тартылган сүрөттөр жандуу көрүнүп, сүрөт тартуудагы чевердин маанайын кошо чагылдыргансыйт. Коюлган сүрөттөрдүн көпчүлүгү кыргыз маданиятын, тарыхын жана жашоосун көрсөтүп турат. Сүрөтчүлөрдүн сүрөт көргөзмөсүнө кош келипсиңдер. Кандай кимиси жакшы, кимиси жаман, кимиси андай, кимиси мындай дегендерди көргөндө бааланат. Мынау азыр убакыт аз, биринчиден. Экинчиден мен мынау көзүм көрбөй калды. Бир жарым жыл болду. Көзүм көрбөй калып, эчтеке көрө албайм, сиздерди көрө албайм. Даже колумда турган таякты көрө албайм. Ошонсо дагы жүрөгүн сезип, мынау чыгармачылык жолдордун кээ бир агымдарын байкап калат экенсиң. Кээ бир агымдар түшкө кирип, түштөн оюп атат экен. Түштө сүрөт тарт. Түштө сүрөт тарт. Ушул албаттарла көзүндө бир жылга ачып койсо, ушул сүрөттөрдү тартып беретирем. Себеби мынабу
эмени көргөзмөлөрдү ачып атабыз, жасап атабыз, иштеп атабыз. Көргөзмөдө эми мына иштөө жолунда 30-40 жылдын ичинде, 60 жылдын ичинде баягы кыйын иштегендер менен иштештим. Жеңил иштешкендер менен иштештим. Иштебегендер менен да иштештим. Өзүмдү акырында унутуп калганга чейин иштедим. Себеби сүрөтчү атам, сүрөтчү адам. Кафарга айткенде 4 саат, 3 саат иштесе бир күндө жетет деп. Ол жетпей деген. Аз жетпей деген. Сүрөтчүлөр союзунун көргөзмөсү 1 жылда 2 ирет уюштурулат. Бул жолу Ош шаарында өтүп, республиканын бардык аймактарынан чыгармалар топтолгон. Белгилүү сүрөтчүлөрдүн эмгектери жалпысынан 100 ашуун көркөм эмгек элдин сынына коюлду. Сүрөтчүлөрүбүз кандай активдүү чыгармачылыгын көрсөтсө, ошончолук мүмкүнчүлүк жылдан жылга өсө эле баратат. Анан эми сүрөтчүлөр эмне жөнүндө кеп кылат? Бул ушул көйгөй. Көздөрү эмнени көрсө, жүрөгү эмне менен ушул алек болсо, оорусо, ошону анан көрсөтөт. Бул эми ыкма бир жагынан эми совет доорунун социалисттик реализм деп айтабыз да. Но бирок акыркы мынал 10-20 жылдын ичинде эгемендүүлүк болгондон кийин, демократия болгондон кийин сүрөтчүлөр азыр мындай рамка жок да. Кандай кааласа ошону анан кийин өзү чыгара берсе болот. Иса Алымбеков Ноокат районунун тургуну. 30 жылдан бери графика жанрда сүрөт тартып келет. Кичинекей кезинен бери сүрөт тартууга кызыгып, көптөгөн графика жанры менен иштеген эмгектери бар. Иса мырза кыргыз элинин байыркы жашоосун чагылдырган сүрөттөрдү тартууга кызыгат. Көп жылдар бою сүрөт мугалими болуп эмгектенип, өз айылына персоналдык көргөзмөсүн ачкан. Келечекте Ош шаарында да жеке көргөзмөсүн атсам дейт. Бул жерде сүрөт боюнча айтып кете турган болсок, кыргыздын жашоосу, кыргыздардын үйлөрү деген темада триптихти жазып отурам. Ошондон көрө турган болсок, биздин байыркы эле балбалташтарыбыз, кыргыз үйлөрүбүз, там үйлөр ушинтип эки жактагы ушул үйлөрдөн баштап туруп барып-барып азыркы современный заманга келип бийик высотный үйлөрдү курууга кыргыз эли баштады. Ошону мен өзүмдүн сүрөттөрүмдө көрсөткүм келди. Ош шаарында жалпысынан 1000 жакын сүрөтчү бар. Калаанын тарыхын, маданиятын жана жашоосун чагылдырып тартылган сүрөттөр эл аралык көргөзмөлөрдө жогорку деңгээлде бааланып келе жатат. Өлкөдө өткөн дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында 2 жолу биринчиликти Ош шаарынын сүрөтчүлөрү алган. Ошондой эле Түрксой эл аралык сүрөтчүлөрдүн көргөзмөсүндө 11 мамлекеттин ичинде Ош шаарынын композициялары мыкты деп бааланган. Эми азыр мына биздин жанагы эл художники Батыр Жалиев айткандай биринчи иш болуш керек.
İş bulgundan kiyin ona kiyin el bala etken, el bala etken birinci bizim süreççülerde biz akındar, ırçılar, misalçın ırımının, sözümünün bulgun bulsa biz süreççülerin körgüzeyiz. Oşa süreççülerin yağından. Kuday bir sayemin misalçın bizde hazır başka misalçın başka sayızlar buzulup geti, zaniyeleri çok kalgan, bizim süreççüler, oşul cınağı bizim Zalkar süreççülerin negizinde, oşulardın emgegiminin bizim zaniyelerimiz başlarımız saktalıp kalgan, kuday bir say, işmerdiliyiz, jürü atar. Бул көргөзмөдөгү эмгектер өзгөчө маанай берип, боорукерликти, жылуулукту тартуулап турат. Ачык түстө тартылган сүрөттөр жандуу көрүнүп, сүрөт тартуудагы чевердин маанайын кошоча калтыргансыйт. Коюлган сүрөттөрдүн көпчүлүгү кыргыз маданиятын, тарыхын жана жашоосун көрсөтүп турат. Абдумалик Базарбаев, Самат Сейдематуулу, жаңылыктар.